Ырчы Мирбек Атабековтун үйүнө уурукка шектелип кармалган жарандын апасы Жыпаргүл Иманкалиева коомчулукка кайрылуу жасап, жалгыз баласынын ак экенин айтып, жардам сурап кайрылды. Ал баласы Максат Бешекеевтин Мирбек Атабековтун үйүнө уурулукка кирген деген маалыматты четке кагат. Шектүүнүн апасы Иманкалиеванын айтымында ишти жабуу максатында уулуна күч колдонулган, укук коргоо органдарын күнөлүү дейт. Баламды кармап алып кетишет. Алып келишип Бишкекке эртең мененки 5-6лар ортосунда алып келишет да, ошондон ур токмокко алышып, салашып, дубинка, противогаз кийгизип, ийине сайышыптыр, ушинтип сабап, таңкы 5-6дан баштап адвокат киргиче түшкө чейин тынбай сабашат. Кааласаң да, каалабасаң да мойнуңа аласың. Деп 5-чи ушул жылдын 5-чи майында ырчы Мирбек Атабековдун үйүнө кирген уурулук каракчылык боюнча мойнуна илиптир. Ушуну кааласаң да, каалабасаң да ушуну аласың деп. Арыз ээси белгилегендей жактоочу уулунун денесиндеги тактарды сүрөткө тартып алган. Ал уулунун диагнозу жазылган маалымат катты Бишкек травматология жана ортопедия илимий изилдөө борборунан алганын айтып, анда жаракатты токмоктун кесепетинен алганын жазылганын кошумчалады. Жактоочу Гуляна Убалиеванын айтымында шектүү деп кармалган Бешекеевке бир топ кыйноо иштери жүргүзүлгөн дейт. Ал эми шектүү иш жөнүндө кабарлама кармалган учурда тапшырылыш керек экендигине карабастан, кабарлама мен жактоочума жана бизге 48 сааттан кийин гана кармалгандан кийин тапшырылды. То есть уже санкцияга бара турган күнү 31 августта алдык. Кармалган мезгилде конституциялык укуктарын Бешековдун бузуп, анын денесине бир нече повреждениелерди келтирилген СКМнын сотрудниктери тарабынан. Ал повреждениелер боюнча биз 4-чү шаардык больницадан Стамбульский протокол толтурулганбыз, исправка алганбыз. Азыркы күндө пытка боюнча алыш каралып жатат. Үстүбүздөгү жылдын 29 август күнү Бишкек шаарындагы жеке турак жайга кирген уру кармалды деген маалымат түшөт. Шаардык ички иштер башкы башкармалыгынын басма сөз кызматы билдирген маалымат боюнча шектүүлөр ырчы Мирбек Атабековдун апасы менен эжеси жашап өткөн үйгө киришкен. Кылмышка шектүү катары 1995 жылы туулган Максат Бейшекеев Каракол шаарындагы кафеден ыкчам топ тарабынан кармалган. 2019 жылдын 6 май күнү Бишкек шаардык Октябрь райондук ички иштер башкармалыгына Бишкек шаарынын АД аттуу тургуну маскачан белгиси адамдарга карата чараларды көрүү үчүн арыз менен кайрылган. Анда 2019 жылдын 5 майдан 6 майга караган күнү болжол менен саат 01:45 чамасында белгисиз адамдар Бишкек шаарынын Гвардейский кичи көчөсүндө жайгашкан жеке үйлөрдүн бирине кирип, физикалык күч колдонуп, үй бүлө мүчөлөрүнө колдорун жана буттарын байлап, ок атуучу курал менен коркутуп, 60,000 АКШ доллар акча каражатын алып, белгисиз тарапка изин жашырып кетишкен. Акыркы учурларда абакта олтурган жарандардын күч колдонулуп кыйноого учурган фактылар көбөйүүдө. Кыйноолордун алдына алуу боюнча улуттук борбордун директору Нурдин Сулайманов акыркы 9 айдын ичинде кыйноолор боюнча кайрылуулар санап берди. Анын айтымында Кыргызстанда быйыл кыйноолор боюнча 160 арыз келип түшкөн. Бул былтыркы жылга салыштырмалуу 10% аз. Быйыл болсо 9 айдын ичинде 51 факт катталды. Кыйноо боюнча жалпы саны 150 тегереги болду. Ошо мен мисалы мурунку былтыркы жыл менен салыштырганда, ошо былтыркы жылдын 9 айы менен салыштырганда бир топ эле азайды. Буга чейин азайып келген эмес, быйыл эми азайыш тенденциясы көрүнүп турат. Эми жеке эле биз эмес, негизи мамлекет жалпы ушундай мамлекет органдары жалпы арыздын ушу 75-80% түшчү. Демек ошондо бизди эл дагы көп жакшы билчү эмес. Мисалы былтыр арыздардын жалпы арыздын санынын биз 35-40% 40% ошо түрмөлөрдөн келип атат. Биз алып атабыз да. Бул эмнени айткым келет? Бул быйылкыга чейин ошо коомчулук эл көп биздер жөнүндө билчү эмес. Балким быйыл мынакей бизге көрсөткөн ишеними жогорулады балким. Ошондуктан азыр туугандары да кайгылат, жактоочулары да кайгылат, адам өзү дагы кайгылып атат.
Өткөн жылы жазанын түрлөрүн алдын алуу боюнча улуттук борборго 238 билдирүү келип түшкөн. Ал эми прокуратура органдары тарабынан кыйноолорду колдонуу жөнүндө түшкөн 123 арызды кароонун жыйынтыктары боюнча 82 арыз боюнча жазык ишин козгоодон баш тартылган. Кыйноонун алдын алуу боюнча борбордун жетекчиси Нурдин Сулаймановдун айтымында келген билдирүүлөрдүн 43% кыйноолорго жана ырайымсыз мамиле жасоолорго туш болгондор. Жаңылай Баймуратова, Эрлан Кыдырбеков, Next TV күндүн темасы үчүн.